Салам алейкум туғандар. Сіздермен мен баяғылы Гүлжігіт Пириев болам. Акимович YouTube каналына қош келдіңдер. Бұйырса, бұл видеода менің жашуым туралы же мен жөнінде біраз болса да фактылар же болса азыркы актуалдуу темалар жөнүндө сүйлөшөбүз. Актуалдуу дегенде лично мага эле тиешеси бар темалар, кыскасы жаңылыктар боюнча сүйлөшөбүз. Бисмилла. 2016 жылы алгачкы жолу менен Москва шаарына барганмын. Ал убакытта менин досторум, теңтуштарым, классташтарым көпчүлүгү эле ушундай миграциялап Россияны көздөй массага кетип атышкан. Бул жөнүндө мен башка чыгарылыштарда айтсам керек. Азыр кичине болсо да могу жерге келип атат. Досторум менен чалыштым, сүйлөштүм. Жумуш болуп атат, жумуш бар, келсең болот, иштесең болот. Хорошо, ата-энеме айтам. Мен кетем, хорошо. Ата-энем да жакшы ойлондуңбу, чечтиңби өзүң, туура көрүп атасыңбы? Ооба. Макул, ак жол, аман. Сен барып кел. Омин. Тарсы багаждын алам, кийимдерин чогултам, билет алам, кеттим. Ошондо менин Москвадагы жашоом башталат. Ар кайсы жумушта иштейм. Автомойкада иштеп көрдүм, заводдо иштеп көрдүм, Бургер Кингде иштеп көрдүм, фастфудтарда иштеп көрдүм, официант болуп иштеп көрдүм. Тиякта, биякта иши кылып, баягы эле көпчүлүк мигранттар сыяктуу эле ар кайсы жумуштарда иштеп, тажрыйба чогултуп, короче, ошол жерде бышып жүрдүм турмушка. Албетте бардык видеолордун башында Бишкекте бир туугандар үчүн эксперт акция сунуштап келем. Бул иретте сунуштап келейин. Рынокто 10 жылдан бери жүрөт. Демек ишеничтүү парктардын катарын толуктайт. Чача-мача парктар эмес. 3 түрдүү комиссиясы бар. Биринчиси бул суткасына 55 сом, жана ал силер жумушка чыккан күнү гана алынат. Жумушка чыкпаган күнү алынбайт. Экинчиси бул жана подработка кылгандар үчүн жакшы. 2%дан ар бир комиссиядан, либо же 4 сомдон ар бир немеден заказдан алынат. Вот, туура келгенин тандап иштей бересиңер. Акча чечип алуу жагынан эч кандай проблема жок. 24/7 диспетчерде колдоосу бар. Азыркы учурда актуалдуу болуп аткан лицензия жагынан дагы жардам беришет. Маалымат берип, чоп-чоп кандай документтер керек, каяктарга барасың, чоп-чоп бүт баарына маалымат берет. Кошулуу дагы оп-оңой. Көрсөтүлгөн телефон номерлерге байланышка чыгасыңар, адистер бардык маалыматты силерге берип, силерди ийгиликтүү кош коюшат. Эле болбосо, видеонун описаниясында шилтеме бар, ошол шилтеме аркылуу киресиңер, Telegram бот корутат, ал жактан деле өзүңөр оңой эле кошулуп аласыңар. Досуңарды, жакыныңарды ошол паркка чакырып деле акча иштесеңер болот. Ар бир алып келген досуңарга 1000 сомдон канча көп дос алып келсеңер, ошончо акчаңар көбөйө берет. Ошентип деле өзүңөрдүн кирешиңерди тапсаңар болот. Ошол туугандар эксперт парктан кошулуп иштегиле. Баарыңарга ассалам алейкум. Арадан билинип билинбейли көз ачып жумганча 10 жыл өтүп кетти. 10 жылдан ашты. 2026 жыл. Ийгиликтүү уже YouTube каналында 32 миңден ашуун катталуучум бар. Instagramда 65 миң катталуучум бар. TikTok баракчамда 17 миң катталуучум бар. Уже таксопарктар менен сотрудничестволор полноценно кетип атат. Рекламаларды полноценно кылам. Блогдо 10 жылдан бери жүрөм. В целом грубо опыт ал жактан дагы ашкан. Кудайга шүгүр кылам. Уже таксопарктар менен баягындай деңгээлге жетип калган. Мен уже ал парктарда реклама кылып, машинаны бекер минип, уже жакшы бир мындай эмеге бардык нерсени алажып этип, бул жактан параллельно Нурия бизнес класс, Нурия деген кыз менен уже совместно таксопарк ачып атканбыз. То есть бизге партнерлор ачып берип аткан. Вот, мен ошол паркта болчумун. Мындай на то пошло, айта кетейин. Ошол паркта чогуу болчумун. Анан именно вот биздин паркта документация жагы, юридика жагы даярдалып бүтүп, мына стартты беребиз деген учурда мен ушундай окуя болуп кетти. Кыргызстанга келе бердим. То есть кандай келе бердим? 16 эме күнү болуш керек эле, июнь болуш керек эле. Мен Ленинградкадагы Бишпармак чайканасынан чайды ичип, түнкү саат 3-төрдө чыккам. Чыгып үйдү көздөй барам деп аткан учурда алдында ППСтер бар экен. ППСтер кармады. Ошолор документ текшерди. Ал учурда мен миграционный карточкам аркасында печать жок болчу. Печатьты бастырып берем деген бир туугандарыбыз миграционный картамен трудовой договорду алып коюшканда 1 ай чогулуп жүрүштү. Гүлжигит, мына бүгүн эртең бүрсүңүн бүтүрүп беребиз деп. Ошентип атышып баягында туш келди, папал болдум. Буйрук экен. Убакыт сааты келген экен. Анан отделение алып барып жаткырып коюшту. 1-2 саат кармап кое беришет го деп жүргөм. Бул эми мен бул жөнүндө отделение чыгарыш кылгам. Анча-мынча түшүнбөгөн бир туугандар үчүн вкратце айтып берип атам да. Ошондо 1-2 саат кармап анан кое беришет го деген ой максатта отура бергем. Кичине тыйын сурашты, берген жокмун. Анан ошентип эле обезьянниктен 12 саат жатып чыктым. Обезьянниктен чыккандан кийин мага өз күчүм менен Кыргызстанга билет алып чыгып келгенге мүмкүнчүлүк барбы? Же болбосо биз аркылуу Сахаровадан депортация кылабыз 7 жылга деди. Жок, андай кылбай койгула, менде өз күчүмө билет алып чыгып кеткенге мүмкүнчүлүк бар деп туруп билет алып эле, билетти максимально 16 кармаган болсо 17-сине чейин кармады. 19-на билетти көрсөттүм, тарс.
о молодец красавчик деп документтерди оформлять этти, кол койду, сүрөткө тартты, ар нерсе кылды, отпечаткаларды алды. И 19-на чыгып кет деди. Ойноп, билетиңди возврат кылып же биякта калып калам ана деген ой пикиринен кайткын. Себеби биз 19-нан нары чыгып кетпесең уголовный розыска берип салабыз. Если чо кийин повторно кармалып калсаң, анда уже принудительно Сахаров аркылуу кетесиң деп койду. Мен хорошо деп ойношпой эле чыгып келе бердим билетим менчи. Ошондо Россиядагы мен бүт нерсем жанагы мына старт беребиз деген таксопаркте эле токтоду. Ал жактан мен чыктым оюндан. Анан баягы машинамды тапшырып бердим, бекер айдап атканды. Бүт нерсемди чытадым, рекламный контракттар болчу, аларды үздүм. Всё. И келдим Кыргызстанга, туугандарым. Кыргызстанга келдим. Ойлоп койдум то, что мен канча десем бир 3-4 айдан кийин кайра барам го депчи. Но нет. Барадан алдын бир текшеришим керек болчу. Тааныштарды таптым, тааныштар текшертти. Текшерип беришти. Текшерип бергенде мага полностью МВДнын сайтынан текшерди. Мен 16сы кармалган, 16сы базага кирген, 19-нан күчүнө кирген бүт нерсе деп полный документтерден бери, скриншоттордон бери, компьютердагы экрандын сүрөттөрүнөн бери мага жөнөтүштү. Полный өзүм окуп, таанышып чыктым. Ал жерде четко, ясно жазылып турат. 2031-жыл 19-июнга чейин мен запретте экенмин. Мени выдворение кылышыптыр, мен эми кайра кире албайт экенмин, запрет экен мага въезд на территорию Российской Федерации деп турат да. Анча-мынча бир туугандарыбыз менен Инстаграмдан алдын ала эле бөлүшкөм, кыскача форматта ролик тартып, и көпчүлүгү айтып атышат, мен да ошондой болгон, мен да Кыргызстанда калдым, и арасында бир экөөсү бар, баягы мен аңсына карап деле Кыргызстандан Россияга бардым. Иштедим, жүрдүм, 2 жыл жүрдүм, 3 жыл жүрдүм, кайра келдим, кайра барып атам. Эч нерсе болгон жок депчи. Билбейм, кому как бы же эмне түшүнбөйм да. Мен кайра бир барып көрсөм деп атам туугандар. Ал нерселерге карабай деле бир барып көрсөм, балким границадан мени киргизип ишсе, болду. Москвага кирем да, документтеримди чек-чейтип алып жүрө берем. Тымызын. Азыр могул жака Кыргызстанга келип алгандан кийин адаптация болуш мага бир аз кыйын болуп атат. Көнө албай атам. Анан кайра эле Москвага барып акырын тиричилигимди кылып жүрө беришим керек экен. Убагында ошолор кишин тыйын сураганда тыйынды берип коюп жүрө беришим керек экен деп атам. Бирок комментарийде көпчүлүк кыргыз бир туугандарыбыз, мекендештерибиз ошол эле жакта кал, Кыргызстанда кал, Кыргызстанга тиричилигиңди кыл деп атышат да. Бул жака келгениңерден кийин дароо мындай көнүп бул жакта иштеп кетишиңер бир аз мындай оорчулук жаратат экен. Чын. Биз баягы зона комфорта болуп калыптыр бизге уже. Бияка көнүш кыйыныраак болуп калыптыр да. Но по-любому көнөбүз, айла жок. Действительно ошондой окуяга кабылып, кайра Россияны көздөй барган инсандар араңарда барбы, же жакыныңар, тууганыңар барган болсо, жазып койгула. Самолет менен учуп бардыңарбы, же машина менен учуп бардыңарбы, жазып койгула туугандар. Мага да бир мындай пайдалуу маалымат болуп калат. Басай каналда 33 000 катталуучу болду. Баарыңарга рахмат туугандар, ар бириңер үчүн. Чоң рахмат. Мен да Кыргызстанда эптеп аракет кылып, жанагы авторынак болсо авторынак, же башка жак болсо башка жак полный тартып жүктөгөнгө аракет кылып атам, контент кылып атам. Но ойдо по идее чоң контенттер бар, пландар бар. Ошолорду аткарышым керек. Но аларга бир аз болсо да тыйын керек да. Вот. Тыйын жагынан бир аз тартылыш болуп атат. Өзүңөрдү карагыла, тың болгула, документиңерге так болгула, ишти кылгыла, максат, кыялдар болсо ошолорго жеткиле аракет кылгыла, тытынгыла, иштегиле, акчаны чогулткыла, и ой кыялыңарды ишке ашырып, малина жашоодо жашап жүрө берет туугандар. Ошол анан эч качан жаловаться этпегиле. Жашоом начар, тиги бу, андай мындай депчи. Ошо бар азыркы абалыңарга шүгүр кылгыла туугандар. Бүгүн ушундай лайв форматта сүйлөштүк туугандар. Ар бир көрүүчү үчүн дагы бир жолу чоң рахмат. Лайк басып, комментарий жазып, каналга талалык болсоңор катталып койгула. И барыңарга ассаламу алейкум дейбиз. Кийинки чыгарыштардан көрүшкөнчө.